Чүй райондук ички иштер башкармалыгынын милиция кызматкерлери жергиликтүү бийлик менен биргеликте жапайы кара куурайды жок кылуу иш-чарасын өткөрүп жатат. Натыйжада аянты жарым гектардан ашык, салмагы 500 кг жапайы кара куурай аныкталып жок кылынды. Өсүмдүктөр алгач чабылып, андан кийин өрттөлдү. Ошондой эле милиция кызматкерлери жергиликтүү тургундар менен биргеликте баңги заты бар өсүмдүктөрдү мыйзамсыз өстүрүүгө байланыштуу жоопкерчилик, ошондой эле аларды жок кылуу иш-чараларын өткөрүүсү зарыл экени боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Чүй облусунун ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери жыл сайын кара куурайды жок кылуу боюнча иш-чараларды өткөрүп келишет. Ушундай эле рейдтик иш-чаралар учурда Дуандын бардык аймагында өткөрүлүп жатат.